Каралдым десе, карачы, апапакай жолу өзүңө тим эле жарашып калат турбайбы. Сен менин биринчи жакшылыгымсың. Кулдугубуз бар, кулдугубуз бар. Болду, давай, киргиле. Алейкум. Саламатсыз. Алейкум. Ушуну кылмак. Алейкум. Бутуңарды могу жерге чачып бергиле. Эзелтеден кемеңгер калкыбыз келин алуу, кыз узатуу салтын бийик тутуп келет. Кызын башка бүлөгө узатып жатып: «Барган жериңден бак айтсын, кайын энең менен кайын атаңды өз ата энеңдей көр», — деген накыл сөздөрдү айтышат. Элибизде кайын эне менен келиндин ортосундагы мамиле өзүнчө бир философия десек болот. Эгер келин кайын журтуна батпай, ыркы келишпесе, кыз жаман эмес, барган жери жаман деп калышат. Бирок эки алакан тең шакылдайт демекчи, улуу адамдын айткан кеп кеңешин ашыкча көрбөй, өз энесиндей кабыл алса, кайын эне менен келиндин ортосундагы тирешүү да, жек көрүү да анчалык деле айрым айымдар үчүн көйгөйлүү маселеге айланмак эместир. Бул жер Сагындын ата бабасынан калган жайыт. Эми бул сенин дагы жериң. Сый менен мамиле кылсаң, колдоосунан куру калтырбайт, кызым. Бул ирет кайын энеге кантип жагуу керек деген суроого атактуу ырчы айымдар менен психолог кеп кеңешин айтышмакчы. Өзүмдүн апам кайын энеликке катуу болгондуктан, кайын эненин баары эле ошондой болот деп ойлоптурмун деген Алтынай Нарбаева 23 жашында ак жоолук салынган. Кайсы жерге барса, кайын энесин ээрчитип алган ырчы айымга апасы кайын энелик каарын деле көрсөтпөптүр. Келинди айтып коюшат го, кайнененин камырынан депчи. Мен жакшы үй бүлөгө туш келдим, эң чоң уулуна, бир жакшынакай үлгүлүү үй бүлөнүн эң чоң уулуна жубай болуп бардым. Менин кайненем башкача, ар дайым «балам, балам» деп сүйлөйт. Кемчилик кылып атсаң деле бетиңе айтпайт, бетиңе айтпайт. Бирок мындай баскан турганынан эле билесиң сен өзүң туура эмес иш кылып койгонуңду же болбосо бир нерсени. Жакшы кайненегенин колунда суугарылган, жакшы нерселерге суугарылган келин, ал да келинине ошол эле эстафета өтүп кетет экен да. Менин апам баягы жетим өсүп, анан ар кимдин колунда жүргөнгө кичине каприздери менен болчу да. Апамдан биз коркуп турчубуз, неме, жаман сөз угуп калбайлы деп. А энемде андай сөз жок, орусча мындай аябай аракет кылат да. Анан менин үйүмө келип калды эле. Анан неме, мен кичине дем алып турайын деп жата койсом эле, анан үйдөгү телефон чырылдап калды. Анан карасам эле энем бар. «Алло», — деп туруп, анан «Он спит», — деди да. Анан ыргып эле туруп, кимди сурады десем, сени сурады эле. «Алтынай Абдуллаевнаны можно?» — деди эле. «Он спит», — дедим дейт. «Туура айтыпсыз, эне», — деп ошентип, анан жаныма салып алып, конокторго барсам, мени конокко чакырган жерге ар дайым энемди алып барам. Концертимде келип отурат, өзүмдүн жоолугумду, белек бечкегимди берип, ар дайым таазим этип турам. Таарынганда жаман сөз айтпайт, бир бурчка эле же болбосо бир дивандын бир чекесине жатып калат да, мынтип сүйлөбөй. Ошондо ойлонуп калам, эмне менен жаздым экен деп. Анан «Эне, чай ичесизби, эне, мынтейинби?» деп атып жазып алам. Ичинде эмне болуп атканын мен билбейм, бирок сыртына чыгарбайт да. Эгерде ошондо мындай чыгарам десе, чыгарам деген кайненелер чыгарып эле коет да, сөздү айтып, жүрөгүңдү оорутуп мисалы. Анан ушу 24 жыл болсо дагы бир жаман сөзүн айткан жок, мени ыйлаткан жок, мени капа кылган жок. Келин кайната менен жакшы болот экен дагы, кайнене менен анча болбой калат экен. Бул илгерки уламыштарда айтылган экен да. Жаш кызды алам деп бир абышка үйүнө алып келет экен да, кемпири оорукчанып калганда. Анан тиги кемпири айыгып кетип, ал кызга эми бул кемпир эметип кетсе үйлөнөм деген таризде ошол кызды алып келген экен да, жапжаш кызды. Анан баягы кемпири жакшы болуп калган чалынан сурап тур да: «Бул могул кыз ким?» — деп. Ошентсе, анан шыбыр шыбыр кээби угат да там: «Сен ушул кызды алайын деп атасың», — деп. Ошентсе, эми жаман айтпай жакшы жок, эми сен экөөбүз мынча жылышадык, тогуз балалуу болдук, анан кокус эме болсоң деген десе, «Канча жашта экен?» — деп, баягы аял аябай акылман экен да десе, 17, 18де десе, мисалы, алардын баласы дагы ошо 19, 20да экен да, эң кичинекей баласы. «Тиги кичинекейибиз менен, эрке уулубуз менен тең турбайбы, ошого алып берели», — деп, анан ошол балага ошол кызды алып берип коюп, ошон үчүн кайнене менен. Келиндин ортосундагы неме ушул уламыштардан улам ушундай болуп калган экен да, бири бирине мындай сүйүү болбогон, тирешүү болгон. А кайнатанын келинди жакшы көргөнү дагы ошол илгертеден, ошол уламыштардан бекерге айтылбаган болуш керек, келинин аяп, келинин жакшы көрүп, болушуп дегендей. Чүйдүн кызы Мээрим Карыпова Ысык Көлдүн келини. 12 жылдан бери келиндик кызматын аткарып келе жаткан ырчы азыр төркүнүнө караганда барган жерин көп ойлойт. Кыз кезинде Токтоо Мээрим Карыпова кайын журтуна барып, шайыр мүнөзгө ээ болуптур. Анткен менен келин өз ордун билиш керек, эртең өзүң да келиндүү болосуң дейт. Эне дайыма айтып жүрүш керек кызга: барган жерде баары окшош болбойт, ал жерде да өзүнүн жол жобосу бар, ар бир үй бүлөнүн өзүнүн закону бар дегендей, гибкийирээк болуш керек деп коебу кыздарды. Кичине барган жеринде ийкемдүү болуш керек. Мен биринчи келин болуп барганда, эсимде, мен кайненемди аябай бир улгайып калган бир кемпир болот болуш керек же бир аял киши болот болуш керек деп ойлоп барганмын. Анан көшөгөдө отурсам эле, бою узун, арык чырай келгенде, жапжаш. Мен келин болуп барганда кайненем 39 жашта болчу. Анан аябай таң калып калгам, баягы жапжаш болгон эле кайненем бар турбайбы деп. Анан кайнененин жаш болгону абдан жакшы болот экен. Биз азыр жакын бир достордой эле мамиле, кыз, эне кыздай болуп калдык. Себеби дегенде, жашыраак кайнене сени көбүрөөк түшүнүп калат экен. Кайнененин каары деген нерсени көрбөй калгандыктанбы, мага жаш кайнене менен абдан жеңил болду, бат тил табышып кеттим. Бирок ошондой болсо дагы, баары бир кичине өзүңдү өзүң энеңден башкачараак жолу болот экен да. Кээ бир жерде унчукпай, эгерде тилиңди чыгарып айтышып эме кылсаң, бул кайнене менен келиндин ортосун ырбатып ийет. Менин оюм ошол, унчукпай жеңиш керек да. Убакыт өткөн сайын сен өзүңдү баягы бөлөк сынтсаң, бөлөк бойдон кала берет экенсиң. Ошол жерге батынып, ошол адамдар менен аралашсаң, сен ошол үй бүлөнүн бүлөсү болуп калат экенсиң. Сага күйүп калат экен, сен алар үчүн күйүп калат экенсиң. Ысык Көлдүн ак куусу Гүлзат Байзаковага Таластан бак айткан. Бүгүнкү күндө ажырашуулардын көпчүлүгү жаш келин кайын энесинин каарына же болбосо барган жеринин салтына көнбөй кетип калган учурларда болот. Сабырдуулук баарын жеңет деген кайын энесин өз апасындай көрөөрүн айтып, сырлары менен бөлүштү. Карынын кебин капка сал деп. Андыктан эгерде өзгөчө менен ошо биздин кыздарга, жаш кыздарга айтар себебим: сиздер эч нерсени билбей, эч нерсениге бышпай туруп, баягы ата энеңиздердин эркелөөсүндө жүрүп эле турмушка чыгып кетесиздер. Анан турмуш, баягы айтылгандай, өтө оор, өтө татаал. Мына ошол кыйынчылыктарга чыдамкайлык керек, чыдаш керек. Мына ошонун кесепетинен баягы эгерде жолдошуңарды сүйсөңөр, сүйлөшүп чыксаңар, а эмне үчүн ошол жолдошуңардын апасын сыйлаганга болбойт экен? Болот. Чыдамдуу болуп, көтөрүмдүү болуп, кандай сөз уксаңар дагы, баягы өтө кечиримдүүлүк талап кылынат. Баягы унчукпаган тоодой баледен баягы кутулуптур дегендей, унчукпай, ошо кайненеңер эгер бир он чакты сөздү, жаман сөз сүйлөсө, силер ошонун бирөөнү дагы жооп кайтарбаганга аракет кылсаңар, демек, баягы убакыт деген тараза, убакыт өткөндөн кийин баардыгы бир ошо жеңиш силер тарапта болоруна мен ишенем. Андыктан ошо мен өзүмдүн башыман өткөн нерсе: менин кайненем өтө жоош адам, мага эмес, айткан балдарына дагы катуу айта албайт да. Ошон үчүн мен ошо кайнене менен келиндигинин ортосундагы баягы өтө мындай нерсени көрө алган жокмун. Себеби ушул кезге чейин кайненем мындай мага эмес, балдарына, кыздарына катуу сүйлөгөн адам да, өзү менен өзү болгон адам. Анын жанында өзүмүн апам чын эле кайненеликти кылат келиндерине, аны жакшы билем дебейинби. Бир 5 жыл чыдап койсоңор, унчукпай, көтөрүмдүү болуп, ошо өзүңөрдүн апаңарды сүйгөндөй болуп, мына ошондо силер жеңесиңер. Баягы биздин улуулар тамашалап коет: «Эптеп күйөөңдү 40 жашка чыгарып алчы», — дейт экен го. «Анан 40 жаштан кийин бийлик сеники болот», — депчи аялдарга. Мен айтат элем, ошон үчүн баардык нерсени баягы көтөрүмдүүлүк жеңет. Кайненем байкуш, айтып атпаймынбы, өтө жоош киши. Ал деген менден 67-жылкы кайненемди төрөгөндөн кийин паралич болуп калган экен. Ошондон бир жак каптал кыймылдабайт жакшы. Анын болгон турган жүрүмү эле ошол: тамак ич десең, келет, тамагын ичет, тыпыйып барып телевизорун көрөт. Анан кайненемдин ортосунда мындай андай роль бизде болгон жок да. Кагылайын, кудагай, алган бүлөңүздөр ак жолтой болсун. Келиниңерди өз кызыңардай көрсөңөр. Курманжан! Болду эми, эжең эмне, кулчулукка баратты беле? Кыргызда келин от менен кирип, күл менен чыгыш керек деген түшүнүк калыптанып калган. Бул эски түшүнүк, азыр заман башка. Кайнене менен тил табышууну билүү ар бир кыздын милдети экенин психолог Нурзада Маемирова турмушка аттанып жаткан кыздар үчүн кулагына күмүш сырга катары буларды айтат. Байкашыбызча, кайненелер келин убагында келип, алар да ошондой кайненесинен кагуу жеп, катуу бир мамилелерден өтө албай, ошо кыйналып жашаган кээ бир кайненелер, эгерде ошол нерсени жеңип кете албаган болсо, кайра ошондой эле кайненеси сыяктуу болуп калышат да картайгандачы. А эгер экинчи жагы бар, ошол өткөн сыноолордон өтүп, сынбай, жок, андан көрө жок, мындай туура эмес, бул мамиле кылган туура эмес, келин деле бул бирөөнүн баласы деген бир терең ой, терең бир ой пикир келгенде, ошо келинди дагы сыйлаганга, ошол экени үйрөтүп алганга аракет жасайт да. Келиндерге ошо айтышыбыз, бул жашоодо баардыгы тең келип кетүүчү нерсе. Анан убагында азыркы кылып аткан мамилең сага да кайра кайтып келет деген билдирет да. Анткени азыркы сен кайненеңе кандай мамиле жасап атсаң, келечекте сенин деле ошо келиндериңен, сен да балалуу болосуң, сенин да келиндериң болот, ошол эле мамиле сага кайра кайтып келет. Статистиканы билбейм, бирок көбүнчө үй бүлөлөрдүн бузулушуна да ошо кайнене себепкер болуп калат да. Анткени өз баласын, кандай десем, чоң жашоонун жолуна кое бербегендиктен, баласын өзүнө таңуулап кармап отургандыктан, көп эле эне балдарын чоңойгондо кое бербей эле, дагы эле ошол кокуй кокуй деп, ушу балам балам деп эле чуркап жүргөндө, ошол негизинен ошондон келип чыккан көп көйгөйлөр келип чыгат да үй бүлөдөчү. Ошондуктан ар бир ата эненин эсинде болуш керек, бала чоңойгондо бир 21 жашка чейин ошо баланы таптакыр мындай кое берип, өз жолуна салыш керек да. Күйөөгө тээрдин астында мен кандай хозяйка, жанагы үйдү кантип чарбасын, кожойке боло алам деген ар бир кыз ойлонуш керек да. Ошого карата энеси да ошого даярдаш керек. Көбүнесе азыркы заманда энелер дагы кыздарын эле жактап эле, эмне болуп атасың, кандай болуп атасың, кандай мамиле түзүп атат деп эле кыздарына болуша башташат да. Андан да келип чыгат көп көйгөйлөр. Негизи кызды биз башка үй бүлөгө узаткандан кийин ошону толук кое беришибиз керек кызды дагы. Негизи эле кайнене менен да сүйлөшүп, ошо сөз таба билгенге аракет кылыш керек да. Эч качан коркпой, ошол жерден ал деле киши, сага окшогон эле киши, сендей эле болуп эле бир убакта келин болуп, ал деле жаңы келген. Ошондо апа, ошо сиз келин болгондо кандай болду эле, сиз келин болгондо кандай болуп жашадыңыз эле, оларды кантип үйрөндүңүз деп, ошол көп суроолорду берип, мындай жабылбастан, наоборот, ачык болуп, ачык сүйлөшкөнгө аракет кылыш керек да. Адамдын башына эмнелер гана келбейт. Чын ниетиң менен кабыл алсаң, ал тагдыр кийинчерээк өз мээримин толугу менен төгүп берет.